Şöyle basa bir istiklali ona karı. Нааразычылык акциясына чогулган эл, Кызыл Каяш шаарынын жарандары. Алар 2020 жылдын 25 январына чейин көмүр шахтасын иштетип келишкен. Жергиликтүү бийлик тарабынан аукцион өткөрүлгөн. Көмүр казылган жай аукцион аркылуу сүлүктүлүк жеке ишкерге сатылып кеткенин, ошол эле учурда шахта дагы деле ишин баштай электигин айтышууда. 25 январ күнү аукцион болот деп туруп, Кадамжай шаарында аукцион болгон. Ошондо бизди Кадамжай Баткен облусунун губернатору силерге өтөт. Көзалат болгула деп туруп, ортодон 3-чү лица чыгып туруп, 40 000 долларга бирөө алып койду азырча. Ошол адам азыр же өзү иштетпей жатат, же биз менен компромисске келбей жатат. Келип сүйлөшүп, биз менен ушуну кандай кылабыз, силер же иштегиле деген жок да. Өзүн алып качып жүрөт. И ким иштесе барып сотко берем деп атат, ким иштесе прокуратурага берем деп атат. Ошентип коркутуп атат азыр. Чогулган эл аукциондо сатылып кеткен 30га жакын көмүр шахтасын кайтарып берүүнү суранышууда. Анткени шахтадан миңден ашуун жаран эмгектенип келген. Аталган жарандар иштетүү үчүн ири өлчөмдөгү насияларды алган. Учурда ар биринде жок дегенде 300 миң сомдон насия бар. Эми минтип жумушсуз калып отурушат. Почти что 1 жылдан бери мантип забойлорду иштете албай биз мантип жүрөбүз. Ар бир адам кредиттерди алып туруп, мен өзүм дагы личный 350 000 кредит алгам мен дагы. Ошол забойлорго эме кылып, расход кылып өзүбүздүн коопсуздугубузду эме кылып да. Анан бир эле мен эмес, менин артымдан ушу турган балдар дагы бир кредити 1,5 000 адам ушундай кредиттерди алып ушу өзүбүздүн техника безопасностьту эме кылып кредиттерди алып иштетип жатабыз да. Бул маселе боюнча жергиликтүү бийликтин эшигин бир нече жолу каккылашканын айтышат, бирок элдин үмүтү акталбай келген. Жарандар болсо дагы да жогорку бийлик чечип берет деген ой менен үмүт байлап отурушат. Баткен облусунун губернаторуна бул жерден мэрге кайрылганбыз, мэриядан бүт силерге макул жардам берейлик дешкен. Эми жардам беребиз деп туруп, бирок аягында келгенде элге эмес, бул кандайдыр бир бизнесменге бирөөгө калып кеткен да бул жерлерчи. Азыр эми макул бизден утуп алып турабы адамчы. Утуп алган менен келип ошол жерди иштетиш керек да. Например, бир ай өзү срок берилет. Ошол сроктон өттү, мына 6 ай болду. Жылдын башында уткурганбыз, мына азырга чейин иш жок. Мен ойлойм, бүгүнкү жолугушуудан кийин азыр ушул ар бир тийиштүү өкүлчүлүккө, өкмөткө ушул элибиздин атынан кайрылуу жасайбыз. Бул маселени биз тез аранын ичинде чечип, ушул биздин шаардын тургундарын иш менен камсыз кылышыбыз керек. Андан кийин мына ошол мыйзамдуу болот деген жолдор менен ушул тендерге лицензия алуу жолу менен дагы биздин шаардын тургундары 4-5 бала барып катышкан. Бул жерде дагы элдин айтуусу боюнча тендерлер мыйзам бузуулар менен өткөн деп айтылып атат, бирок биз ошону дагы үстүнөн дагы ошол мыйзамдуулугун, тендердин мыйзамдуулугун карап бериңиздер деп биз кат жолдойбуз. Нааразычылык акциясынын соңунда жергиликтүү бийлик нааразычылык билдирген элдин үнүн кат аркылуу өкмөткө жеткирмей болушту. Оң жагына чечилип, карапайым элге шахталар кайра иштетүүгө уруксат берилет деген үмүт менен турушат. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-канал, Баткен облусу.